Урматтуу тууганым, күндүн жаан жаап калганы же кар жаап калганы же күн чыгып турганы бул зарыл эмес. Ошол күнгө сиздин тирүү, тынч, аман жеткениңиз өтө зарыл. Ошондуктан Кудай Таалама шүгүр кылалы. Суук болобу, ысык болобу, Аллага шүгүр кылалы. Аллах Таала мынакей сиз менен бизди тирүү адамдардын катарында дагы эле жашоо берип, рызкы берип келе жатат. Эң чоң Алланын берген жакшылыгы бул тирүүлүк. Мүмкүнчүлүк бар тооба кылганга, акыретибизди курганга. Убакыт жок дейт кээ бир адамдарга айтсаң, кел, тууганым, намаз оку, мечитке келсең, убактым жок, убактым жок. Убакыты жоктор билесизби кимдер? Кабырга баргандар, мына ошолордун убактысы жок, убакыты бүттү, түгөндү. Эми кылганга аларга мүмкүнчүлүк жок. Кудай Таалам эч качан эки коркунучту бириктирбейт. Ким дүйнөдө корккон болсо акыреттен, акыретте эч кандайга коркунуч жок. Ким дүйнөдө коркпой, каалагандай жашаган болсо, акыретте сөзсүз аны коркунучтар күтүп турат, өлгөндөн баштап күтүп турат.